Ал мына Кудай кааласа Бахадыр деген өзүбүздүн баурубуз экен мына Жызактан. Жызактан осы баурубузга атты саттык бүгүн 700 долларга. Машалла. Кудай кааласа ийгиликке мен Бахадыр Кудай кааласа. Кудай кааласа атыңды чыгара берсин. Номер 1 ат болуп Кудай кааласа. Өзбекстанда баарын палуан болуп Кудай кааласа. Жакшылык болсун. Кудай кааласа Өзбекстанда көкпарлардын ахырын салып номер 1 ат боло берсин. Кутту болсун. Амин, Кудай кааласа. Кутту болсун. Кутту болсун. Амин. Амин. Аллаху акбар.